Assalamu alaikum сүйікті көрушілер. Чоң Суроо долбоору Фрунзе ТВ каналы кайрадан эфирде жана бүгүн биз Бишкек шаарына дагы бир өзгөчө сурамжылоо жүргүзгөнү чыктык. Тактап айта турган болсок, буга чейин көпчүлүк мырзалар жазып келишкен, кыздардан сурамжылоо кылып көрүңүзчү. Күйөөсү айтса оронгонго макулдугун береби экен, хиджаб кийеби экен деп. Биз үчүн бул суроо аябай кызыктуу болчу. Ар дайым тарта бастап келгенбиз, бирок эч эле колубуз тийбей жаткан болчу. Бүгүн мына ушул сурамжылоону кылабыз. Бирок бир гана суроо менен чектелбестен, суроолорубузду дагы көбөйтүп коелу деп чечтик, кызыгыраак болуш үчүн. Себеп дегенде биринчи суроо хиджаб кийесиңби, ороносуңбу деген суроону узатсак, экинчи чети оронгон кыздар болсо алардан сурайбыз. Сөзсүз түрдө күйөөңдү намазга жыкканга аракет кыласыңбы, айтасыңбы деп. Анан үчүнчүсү башка улуттун кыздары болсо, эгерде кыргыз жигитин сүйүп калып, ал сизге ушундай шарт койсо, ислам динин кабыл алуу, анан кийин экөөбүз баш кошобуз десе, ошого макулдугуңузду берет билеңиз деген дагы суроолорду узатып көрмөкчүбүз. Кыскасы, бүгүн биздин чыгарылышта жалаң гана кыздар, ошон үчүн кыздардын көңүлүн оорутпайбыз, кыздарга жаман сөз жазбайбыз. Себеп дегенде Кыргызстан демократиялык өлкө, ар бир адамдын өзүнүн жеке ою бар. Ал конституция жагынан жакталган жана албетте биздин эч кандай укугубуз жок акыл үйрөтүүгө. Болгону гана биздин аябай акылдуу, чересчур акылдуу комментаторлорубуз бар. Өлө быкычкы сөздөрдүн баарын сүйлөп туруп, 5-6 сөгүнүү сөздөрүн кошуп туруп, анан кийин аягында Кудай үчүн деп койгондор. Биз сиздерге ошол адамдарды чын-чындап келгенде сыйлабайбыз дагы, силердин оюңарды укпайбыз дагы. Себеп дегенде чыныгы ислам динин көздөгөн адам, чыныгы дин жолунда жүргөн адам эч качан сөзүндө бирөөнүн акысына кирбейт. Ошон үчүн ошону жакшылап жатап калыңыздар. Анан барыңыздар даяр болгон болсоңуздар, бул сурамжылоону баштамакчыбыз. Кеттик. Мурда эле оронуп жүрчү эле. Мурда эле сиз менен жолукканга чейин эле ислам динин бийик тутуп кандай деп ойлойсуз? Азыркы учурда көпчүлүк учурда эркек киши айтыш керекпи? Мен деп аялына оронушуң керек, хиджаб кийишиң керек, анан намазга жыгылышың керек деп. Мана эркек киши айтыш керек да. Эркек киши өзү айтып, орон, намазга жык деп. Мына эркек кишинин эмеси да. Сиз өзүңүз 5 убак окуйсузбу? Жок, азыр бир эле убак. Багымда сарфын окуп атам. 5 мал аракетим кылып атам бирок. Ыйман жолуна түшүүгө келинчеңиз себепкер болдубу? Келинчегим. Сон ошол боюнча да бизде сурамжылоо аткан болчу. Кандай деп айтты эми? Сиз окушуңуз керек деп жайыр айттыбы же шарт койдубу? Жок, жай эле, окуң деле. Баракелде, сон чоң рахмат. Сураганга алыспыз, себеп дегенде көрүп турабыз, оронгон экенсиз. Анан башкача суроо берели деп атабыз. Эгерде күйөөңүз намаз окуп жүргөн болсо, болочок күйөөңүз аны намазга жыкканга аракет кыласызбы же кандай? Түрткөнгө жыгам, ооба. Же Намаз окуганга тийгим келбейт. То есть только ыйман жолунда жүргөн балага турмушка чыгасыз? Ооба. Себеп? Ал деген эми дин менен жашагым келет да. Сонун, чоң рахмат Айгерим. Ниеттер бар. Ооба. Бул сага мындайча айтканда өзүңдүн принциптериңен кечкен болуп калабы же принципе күйөөңдүн сөзүн эле угуп койгон сыяктуу эле кабыл аласың? Күйөөм орон деп айтпаса деле өзүм негизи күйөөгө чыккандан кийин оронум Деген ниеттериң бар, ансыз деле. Сонун, чоң рахмат Айгерим. Аябай жакшы. Канча бир жарым километрдей эле кубаладык окшойт, артыначы жооп бергиси келбейт артынан да, бирок жакшы, аябай назик кыз экен. Молодец. Кетибиз. Вы по религии христианка или мусульманка? Я была христианкой с рождения, но если у меня будет муж мусульман, я буду за него. То есть вы без проблем примете ислам? Да. Классно, супер. Вас как зовут? Валя. Валя, супер. А то, что одевать хиджаб, покрыться, это для вас не составит никакой проблемы? Нет. Классно, еще. Рахмат. Думаю, нет. Ну, именно сейчас думаете то, что нет, да? Сейчас, да, я пока не знаю. Что надо сделать, чтобы вы поменяли свое решение? Не знаю. Просто захотеть. Ну, пока я этого не хочу, я не знаю. Понятно, спасибо. Здрасте, вас как зовут? Здравствуйте, Диана. Диана, вот такой вопрос, если в будущем... Вы не замужем? Нет, еще. Ну, парня тоже нет. Пока нет. Если, допустим, вы встретите такого парня религиозного, хорошего, и он скажет: Диана, ты должна покрыться, ты должна одевать хиджаб, вы дадите согласие? Да. Я буду не против, если мой муж будет достойным, и он будет действительно как сказать, не псевдо, лишь бы чтобы она покрылась, а с хорошими намерениями, то я не против.
А под словом псевдо вы что подразумеваете? Ну, у нас же есть такой стереотип, что, как сказать, что женщина не должна открыто одеваться, потому что мужчина, чтобы его только самолюбие, чтобы не ревновал, чтобы вот ревность не вызывать, есть такими мыслями. Но смотря, тоже на ситуацию, конечно. За такого человека тоже выходить не хочется, который просто псевдо будет. Ну, лишь бы никто не видел и все. Да. Ну, понятное дело. Ну, короче, вы дадите свое согласие. Да. Все, Диана, ну, берегитесь, а то вас будут бомбить теперь по Инстаграму. Главное, чтобы не псевдо, да? На этот вопрос я могу ответить только тогда, когда он мне скажет об этом. Ну, морально, Сейчас в данное время нет. в данное время жоқ. Но если, допустим, сіз бір жігітті жақсы көрдіңіз, сүйдіңіз, и анын жашоодогу көзкараштары башкачараак, и динге жакыныраак болсо, жан, мен намаз окуйм, сен оронушуң керек. Менин ушундай бир шарттарым бар десе, сиз ага кийинчерээк гана кыласыз. Адамды сиз сүйөсүз. Ал мени турмуш курдуңуз. Но ушундай гана бир чакан сураныштар болот. Муну сиз как кыйынап атат деген сыяктуу кабыл аласызбы же, в принципе? Жоқ. Если ал понятиясы нормально болсо, если мен жоқ десем, ал макул болсо, то нормально. А если он заставит, то критически нет, конечно, да. Все түшүнүктүү. Чоң рахмат. Атыңыз ким? Асыла. Асыл, мындай суроо болот да, если кийинчерээк турмушка чыккандан кийин күйөөңүз сизге айтса, сен хиджаб кийчи, орончу, мен өзүм 5 убакыт намаз окуйм, анан сен да ошол жол менен жүрүшүң керек десе, сиз макул болосузбу ошого? Эми азырынча айта албайм, анткени ал үчүн ошол убакта болуш керек да. Адамдын көз караш адамга жараша болот, анан билбейм, азыр айта албайм. Жөн гана суранса, сиз көбүрөөк пайызы канча оронбой эле койгонго тартабыз, себептен ушул бойдон жүрүп көнүп калган мен эркин деп. Эгер кыйнабаса, жөн эле бир ооз эле айтып койсо, оронуп элең десе, сиз тура түшүнүп койчу, мен ушундай ыңгайлуу жүрөм деп айтканга кудурет күчүңүз жетеби? Жетет, айтканга ооба. Күйөөңүздү түшүнүп, анын суранычын орундатып койгонгочу, агачы. Ага деле жетмек. Керек болсо жетет, ооба. То есть ошол убак келмейинче пока айта албайт экенсиз, э? Албайм. Бирок мен кийген жаман же жакшы деп айта албайм, анткени ар бир өзүнүн адамдын выбору бар. Поэтому баарын эле уважаю. А так айта албайм. Азыр мындай эле жагат мага кийинген. Всё, чоң рахмат, Асыл. Здрасте, вас как зовут? Здравствуйте, Мария. Мария, да? Платок вы давно одели? Около 4 лет или 5 лет назад. Так, получается, это вам муж так сказал или свой выбор такой осознанный? Ну, это осознанный выбор, так как я сочла это нужным прислушаться к повелениям Всевышнего Аллаха и прочитала в Коране, где Всевышний Аллах сказал, что женщина должна покрывать себя, покрываться. И я решила, что надо все-таки следовать законам Всевышнего Аллаха, да. Ну, муж просто как стал причиной, он мне сказал, ты можешь принять ислам и, от всего сердца. Вот, и То есть не было такого, то, что ты должна, и только тогда мы поженимся, а так без этого никак. такого прям серьезной угрозы как бы не было, да. Но есть такие семьи, да, где вот муж сказал, все, а потом жена уходит, и может там снять где-то там, да, что пока муж не видит, я там по-другому, а когда муж видит, да, я там. Так, еще один вопрос. Вы по национальности Я русская, русская, да? А муж? индус. Муж индус, да? Вообще Он классно. мусульманин. Да, он мусульманин. И было такое, что вы сами сошли это нужным, да? Принять ислам. Ну да. Классно. Да, потому что это единственный правильный выбор в жизни человека, так как Господь небес и земли — это Всевышний Аллах. Вот. И последнее писание — это Коран, и тут все ясно. Надо следовать этому писанию, и там сказано четко и ясно, что надо делать, чтобы попасть в рай, и что надо не делать, чтобы в ад не попасть, да? Все. И один дополнительный вопрос. Многие девушки считают, что религия ислама, она во многом только может запрещать что-то делать девушкам. Но вы, как человек, принявший ислам, можете сказать, что есть ли какие-то трудности или только облегчение, какая-то легкость, и мы только надумываем какие-то проблемы сами в голове? Ну, на самом деле, все, что нам приказал Всевышний Аллах, это то, что нам во благо. Даже если это трудно, но после этого вот что-то есть такое, что, например, я придерживаюсь, например, пост, да, это трудно, но на самом деле, а потом, когда уже открываешь пост, ты думаешь, да, вот ты борешься со своей душой, да, что
придерживаешься приказов Всевышнего, и потом борешься с душой, и потом видишь результаты. Уже как-то сердце очищается, все намерения очищаются, уже жизнь по-другому, да? Не то, что набил свой живот и ходи, гуляй, и пост не держи, да? Да, в этом есть трудности, но это нам во благо. И то, что нам запретил Всевышний Господь, Всевышний Аллах, это все для нас зло. Вот. Если вот, например, даже возьмем ту же самую музыку, да, говорят, ну, в чем тут проблема? Ну, мы послушали чуть-чуть музыку и все. Но на самом деле это отравляет нашу душу, да, и наши помыслы в этой музыке, а музыка это все ложь, там, я тебе там звезды достану с неба, ну, вы сами знаете, вокруг неба, вокруг земли обойду, пока тебя не найду, но это же тоже, это ложь, да? Тем более сейчас популярны стали такие песни «Наркотики, секс» и потом. Да. Все только вот негативное, все, которое портит только наших людей, вот, да. Все общество, вот, очень обидно. Вам большое спасибо, Мария. Я думаю, то, что многие прям задумались после этих слов. И вам большое спасибо. Приятной прогулки. Мынакей достор, өзүңүздөр көргөндөй баардык эле жооптор жаңырды, өзүңөр уктуңар, көрдүңөр. Анан албетте бул чыгарылыштан кийин силерден бир эле сураныш бар. Эгерде кыздардын жообу жаккан болсо, лайк басып коюңуздар, себеп дегенде баардык эле күйөөм, айтсам эмнеге жок дешим керек, макул эле болом, ороном деп атышат. Бул албетте кыздарыбыздын ыйманы бекемдигинен кабардар берет. Анча мынча кыздарыбыз кыйнаса, мен жок эле дейм деди, бул деле бир чети туура, себеп дегенде кыйнабаш керек эч качан. Ислам дининде эч качан кыйноо деген түшүнүк жок. Себеп дегенде эң бир жеңил, эң бир жеңилдикти тартыла турган диндердин бирин биз баардык жактардан тыюу салып берип эле, баардык жактарды туура эмес талкуу кылып атып эле динди тескери жагынан көрсөтө албай бир жаман коркунуч жагы бар да. Ошон үчүн эгерде аялыңа ушул нерсени туура түшүндүрө албасаң, ислам дини кандай бир сонун дин экенин билдире албасаң, жеткире албасаң, анда кыйнаштын өз деле кажети жок. Себеп дегенде ошо татыктуу эмес экенибизди билип койсок болот да. Ошон үчүн жигиттерден силерден өзгөчө суранайм, кыздарыбыз ар дайым сонун жоопторду берип келет. Алардын дарегине жаман комментарий эч качан жазбаңыздар. Тескерисинче мактап, биздин алтын болгон кыздардын да бир көтөрмөлөп коюңуздар. Анча мынча вообще бир миң айтсаң да мээсине жетпей турган комментаторлорго силерге ысык салам. Ден соолук каалайбыз жана ишиңерге толук ийгиликтерди кааламакчыбыз. Себеп дегенде бул анча мынча чыгарылыштарда менин дарегиме жазган комментарийлерди окуп атам, көрүп, деп коем, күлүп коем. Бирок анча мынча чектен ашып кетип атат. Жеке баракчасына анан кийин жазсаң, ошол бойдон жоголуп кетет. Эгерде жазып атасыңарбы, анда өзүңөрдүн оюңарга, өзүңөрдүн сөзүңөргө туруктуу болуп жазыңыздар. Жана ошол сөзгө да жооп бергенге татыктуу болуңуздар деп коймокчумун. Чоң суроо долбоору бул күнгө чейин ар дайым элге кызык болгон жана коомду проблемага айланып бараткан темаларды козгоп келебиз ар дайым. Жана козгоп келе бермекчибиз буга чейин да. Эгер биздин ар дайымкы көрүнүшүбүз болсо, сиз албетте билесиз, биздин берүүбүздүн максаты эмнеде экенин. Биздин берүүбүздүн максаты эң башкы түшүнүктөр болсо, коомдо айтылбай, айтканда орусча айтмакчы неудобный болуп жаткан темаларды алып чыгып, козгоп, ошолорго эл журттун оюн билдиришибиз керек. Эч качан ой бир тараптуу болуп кете берген болсо, анда биз аны чыгарбай эле коебуз. Чын-чынды айтканда, себеп дегенде намаз окуган балдар жагабы деген тема сунуштадыңыздар, албетте кимге жакпасын. Баары эле ооба дейт, анда кызыксыз болуп калат. Талкуу жарата турган тема жок болуп атат. Мынакей бүгүнкү тема ошолордун бири болду. Баары бир тараптуу жооп беришти. Албетте бул жоң гана жакшы деген сөзгө татыктуу. Ошон үчүн биз менен ар дайым бирге болуңуздар. Чоң суроо долбоору бугандан кийин дагы чоң маселелерди козгойбуз. Көрүшкөнчө сак саламат болуңуздар. Мен Элдос Аскарбеков.